Ассаламу алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 6 май, күн көрүү курсбаларын көрсөтүп беребиз, туугандар. Биз менен болуп, лайк басып, подписаться этип коюңуздар, туугандар. Бизди 100 миң адам көрүп атат, туугандар, 96 миңи лайк баспай көрүп атат. Мында лайкты басып, коңгуроочону эзгенди унутпаңыздар, туугандар, катталганды унутпаңыздар. Биз рубль курстарды тартып көрсөтүп беребиз. Россиянын банкыда 1000 рублиңер 1260 сом болуп атат, а бизде канча болуп атат, билбейм, азыр карап көрөбүз. Россиядан доллар салсаңыздар да оңой болуп калды. Мына биздин банктарда, мындай мамлекеттик банктарда 1000 болуп атат, көрүп атасыңар, сатылышы 1150, обмен валюталарда 1050, 1080ге чыкты, туугандар. Бул банктарды тартып көрсөтүп атабыз. Мына Базар Коргон шаарынан. Лайк басканды унутпаңыздар. Эко Ислам банкта, мына, туугандар, 1000 болуп атат, бар жокто мына бирден болуп жатат. Анан айта кетчү нерсе, азыр видео тартып турсам, банктын алдынан милиция келип, тартпа деп бир эки эметип көрдү. Ошого мен да түшүнбөй калдым. Эми тарткызбай да коет окшойт, туугандар, мындай частный банктарды курсту.